Түндө Түп районундагы автокырсык 5 адамдын өмүрүн алды. Авария Каракол Ананева Балыкчы жолунда саат 9:00 чамасында катталган. Маалыматтарга караганда 3 жеңил унаа кагышып, 5 киши мерт кетип, 4 адам ар кандай жаракаттарды алган. Каза болгондор арасында 1 жаштагы наристе менен 4 жаштагы бөбөк бар. Жаракат алгандар болсо учурда Түп районунун ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө. Турмуш сайтына жарыяланган сүрөттөрдөн кырсыкка кабылган 2 унаанын талкаланып калганын көрүүгө болот. Учурда кырсыктын келип чыгуу себептери такталууда. Чүй областынын Сокулук районунун аскер комиссары коррупцияга шектелип кармалды. УКМКнын маалыматына ылайык, ал аскер билеттерин мыйзамсыз жол аркылуу берүү боюнча схема түзүп, акча таап келген. Атайын кызмат ушундай жол менен канча адамга документ берилгенин, комиссар канча сомдон алып келгенин ачыктаган жок. Соттун чечими менен кылмышка шектүү 8 октябрга чейин камакка алынган. Учурда бул кылмышка коргоо министрлигинин жооптуу адамдарынын тиешеси бар жогу такталууда. Жалал Абад областында чек ара кызматкерлери үйлүү болушту. Аларга батирлердин ачкычын президент Садыр Жапаров тапшырды. Өлкө башчынын айтымында турак жай курууга бюджеттен 100 миллион сом бөлүнгөн. Ошондой эле азыркы жатакананы көп батирлүү турак жайга айлантуу үчүн долбоор даярдалган. Садыр Жапаров аны менен таанышып чыккан соң ишти сапаттуу жүргүзүп, батирлерде бардык шартты түзүү үчүн бюджеттен каражат бөлүүнү тапшырды. Бул долбоор аягына чыкса 70 үй бүлө ак өргөлүү болушат. Мындан тышкары президент чек ара кызмат атынын башкармалыгынан жакындан бери реконструкцияланып жаткан имаратын көрүп чыкты. Бул жакта 2003 жылдан бери оңдоо иштери болгон эмес. Учурда Шамалды сай чек ара отрядынын имараты дагы кайра реконструкцияланып жатып турат. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө Баткен облусунда жайгашкан аскер бөлүктөрүндө кызмат өтөп жаткан аскер кызматчыларынын айлык акысын жогорулатууну пландаштырып жатабыз. Буюрса келечекте чек ара кызматынын бардык жеке курамдарынын маянасын көтөрөбүз. Чекарачылар өздөрүнө коюлган милдеттерди ар намыс абийир менен аткарып келе жатканын баса белгилеп кеткин келет. Чек ара кызматы түзүлүп, калыптануу жолунда биздин чек арачыларыбыз коңшу мамлекеттер менен чек араны аныктоо, жабдуу иштеринде өз күчтөрү менен чоң-чоң иштерди аткарып келди. Ошо менен катар эле чек арага жакын аймактарда жана башка жерлерде туруктуулукту, тынчтыкты камсыз кылып жатасыздар. Дагы бир айта кетчү жагдай, мамлекеттик чек араны коргоодо жергиликтүү калк бардык кыйынчылыктарга карабастан чек арачыларыбызга дем берип, жакшы сөздөрүн арнап, колуна кол, бутуна бут болуп, сөзү менен дагы, иши менен дагы колдоп келе жатышат. Мен жергиликтүү калктын чек ара коопсуздугун камсыз кылуудагы ордун баса белгилеп кетким келет. Грек-рим күрөшүнөн дүйнө чемпиондугун жеңген алгачкы кыргызстандык спортчу Акжол Махмудов дүйнө чемпиону болду. Сербиянын Белград шаарында өтүп жаткан мелдештин финалдык таймашында кыргызстандык балбан 77 кг салмакта венгриялык Золтан Ливайни менен беттешип, 8-0 эсебинде мөөнөтүнө мурда утуп алды. 10 сентябрда Акжол Махмудов 4 атаандашын утуп, финалга чыгып, жеңишти камсыздады. Ал грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпиондугуна жеткен алгачкы кыргызстандык спортчу болуп калды. Буга чейин күрөштүн бул түрүнөн Канатбек Бегалиев менен Жоломан Шаршенбеков күмүш, Ратбек Санатбаев менен Данияр Көбөнов коло медаль алышкан эле. Акжол Махмудов дүйнө чемпионатына биринчи жолу катышты. Күрөш боюнча дүйнө чемпионаты 18 сентябрга чейин уланат. Кыргызстандан бул мелдешке 15 спортчу кеткен. Кече Акжол Махмудов беттештен кийин бардык көрөрмандарына ыраазычылыгын билдирип, жеңишин кыргыз элине арнаганын айтып, дүйнөгө кыргыз күрөшүнүн мектебин көрсөттүм деди. Я вчера говорил, что я хочу показать. Я показал. Он за это стоит. До этого я встречался. Крайний раз я не проиграл. А вот взял.